Ассалому алейкум, урматтуу Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, мекендештер! Мен сиздерге Талас шаарынан, трассанын боюнан 10 сотик участокто эски тамы менен бизнеске өтө ылайыктуу болгон үйдү тартып берейин. Ушу мынакей Ленин көчөнүн эле боюнда кандай бизнес кылсаңыздар дагы өтө ылайыктуу, узун туурасы дагы кенен экен, 25ке 40. Так дарегин анда эмесе көңүл буруп коюңуздар. Мынакей ушул трассадагы ушу светофорду көрүңүздөр, бул Чубак Сатаев көчөсү. Жанында Соцфондду баарыбыз билебиз, ошол Соцфонддун эле тушунда. Дагы тагыраагы, мына ушул поворот Свердлова көчөсү, ошол Свердлова көчөнүн бурчундагы эле тамдын ылдыйкысы, мына ушул тамды көрө аласыздар. Туугандар, ушундай бизнеске ылайыктуу болгон тамды издеп жүрсөңүздөр, ушул тамды келип көрүңүздөр. Бул тамды азыр ичин тартыштын деле кажети жок, эски там ичинде, бирок жашаганга болот, квартиранттар ушул кезде жашайт. Убактылуу жашап турсаңыздар дагы болот же болбосо бизнеске алам дей турган болсоңуздар, бул тамды бузуп дагы каалаган бизнес кылсаңыздар, ошол бизнеске өтө ылайыктуу жерде, туугандар. Размерин да бир аз маалымат берейин. Батыштан чыгышка 25 метр, ал эми түштүктөн түндүккө 40 метр. Караңыздар, ошондо бул көчө тарабы дагы 25 метр, бир кыйла бизнес кылганга дагы кенен. Туугандар, ушул видеону жакындарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Ушундай жолдун боюнан ушундай участок издегендер, бизнеске участок издегендер бүгүн аябай көп. Баасын дагы аябай эле жөндүү айтып жатат, 33 000 долларга беребиз дейт. Өзүңүздөр да чалып, вариантыңыздарды сунуштап көрсөңүздөр болот.